Davat жолундагы мусулмандын курманчылыгы боюнча айтып бериңиз. Албетте, даават жолуна курбанчылык кылганда биринчи вакыт, экинчи мал, анан үчүнчү нафсы. Ушул үч нерсени курбанчылык кылганда, андан кийин Аллах Субхана Тааала буга имандын ушундай бир акыйкатын берет да. Анан ошонун үчүн бул курбанчылык өзү шарт. Дааваттын өзүнүн жүрөгү бар да. Ал жүрөгү курбанчылык болот. Курбанчылыктын дагы жүрөгү бала болот. Ал кеңешип машвара менен анан курбанчылык беришке өзүнчө эле кете бербейт да. Анан ошо машваранын дагы ичинде, кеңеш менен дагы ичинде жүрөгү болот. Ал ошол жамааттагы башчыга баш ийүү да. Андай болбосо Батпарек деген Кытайдын бир оюнчугу бар, асманда уча турган. Ал өзүнчө эле бултаңдай берет да. Анын астында 5-6 бала бар жамаат. Алар кыркып салса, ал түшкөн жерин эч ким таппай калат да. Ошон үчүн бул даватта баш ийүү, тартипке, курбанчылык үчүн баардыгы курбанчылык болот да. Себеби даватка чыкканда өмүр бою аялыга амир болуп, башчы болуп жүргөн эркек бирөөгө баш ийип калат да. 40 күндө камырдай жуурулуп келет нафсычы. Шунчалык тазаланат. Муну бир чыгып көрсө элимден суранат эле, бир 40 күнгө даватка чыгып келсеңиздер иншалла көп жакшы иштер болот эле иншалла. А дегенде 3 күнгө чыгып, анан 40 күнгө чыгып келсеңиздер, ошол өмүрүңүздөрдү Алла Таалам кошумча хадия кылып берет өмүрүңүздөргө иншалла. Аллах ыраазы болсун. Темадан тышкары акыркы суроо жүрөктө калып кетпесин. Дамла менен молдонун эмне айырмасы бар? Молло деген сөз кыргыз тилинде толду деген сөз. Толду. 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 Сууну мисалы үчүн 200 литрлик бочкага куйсаң толотку, ашатку. Ошону толду, молло дейт. Мол болуптур, толо болуптур деген сөз барбы? Эгер бочканын ичинде суу эчтеке жок, кургак болсо аны урсаң барабан болот да. Караңгы адам ошондой болот. Даңгырай берет, заңгырай берет да. Толгон адам тык эткен үн чыкпайт да, молдо. Анан дамыла деген сөз, дах деген сөз, он деген сөз. Ошол кишинин ичинде 10 молдолук илим бар деген сөз да. Три в одном деген кофени билесиңби? Сүтү бар, кум шекери бар, кофеси бар. Демек ошол дамыла деген мына чубак дамылалар, максат дамылалар булар чыныгы дамылалар да. Илим ээлери. Калганыбыз баардыгыбыз молдобуз да. Аллах ыраазы болсун. Бирок молдочулуктун дагы айта турган дааваты көп. Фарс тилинде дах деп 10 да айтат да. Дахмулла деген сөз 10 молдого тете деген сөз да. Аллах ыраазы болсун. Сиз дагы дамлалык деңгээлдин 10'ун басып өтүңүз деп тилек дуа кылабыз билабыз да. Анан Аллах ыраазы болсун, келип даават темасында өтө жакшы маек коюп бергениңиз үчүн. Аллах Таала ушул даават сөзүн сүйлөгөн тилиңиз такыр кыяматта дозок даамын таттырбасын. Бейиштеги Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын короосунан мөмөлөрдү жеүүгө Аллах Таала насип кылып, үй бүлөңүз менен бейиште дагы бактылуу өмүр сүрүңүз деп тилек дуа кылабыз. Кадырман теле көрүүчүлөр, бүгүн биз даават темасында сүйлөшүүгө аракет кылдык. Ал эми ушул берүүбүздүн өнөктөштөрү дагы бар экен, эскертип өтөйүн. Алато колбасалары жана бонжур кондитердик азыктары биздин досторубуз, демерчилерибиз. Аллах Таала булардын да ишине ийгиликтерди берип, тапкандарына береке берсин деп тилек дуа кылабыз. Ал эми кызматыңыздарда мен Урмат Турдумат уулу болдум. Ар бир ишибиз, ар бир кылган амалыбыз даават болушу үчүн сөзсүз түрдө илим алышыбыз керек, ага амал кылышыбыз керек жана бул нерсенин баардыгы Аллахтын ыраазычылыгы үчүн болгон болсо, анда даават иши токтобойт. Даават иши токтоду, бул акыр кыяматтын келиши. Аллах Тааландан сактасын. Жашооңуздар даватка алансын. Ассалому алейкум.